УКМК тарабынан коррупцияга каршы жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын натыйжасында Аксы райондук жалпы дарыгерлик практика борборунун төрөт бөлүмүндө калыптанган паракорчулук жана опузалап акча талап кылуу фактылары аныкталды. Тактап айтканда, УКМКнын Жалал Абад облусу боюнча башкы башкармалыгына ДСМ аттуу жаран кайрылып, Аксы райондук жалпы дарыгерлик практика борборунун төрөт бөлүмүнүн акушер-гинекологу 1983 жылы туулган МАА опузалап акча талап кылып жаткандыгына байланыштуу мыйзам чегинде чара көрүлүшүн суранган. Ыкчам тергөө иш-аракеттеринин негизинде 2023 жылдын 2-февраль күнү МАА өзүнүн иш бөлмөсүндө талап кылган акчаны алып жаткан учурда кармалды. Азыркы учурда аталган факты УКМКнын Жалал Абад облусу боюнча башкы башкармалыгынын тергөө бөлүмү тарабынан кылмыштардын бирдиктүү реестрине киргизилип, кылмыш жаза кодексинин 343-беренесинин 1-бөлүмү опузалап пара алуу менен кылмыш иши козголуп, тиешелүү тергөө иштери жүрүп жатат.